Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөлөт Таштанбегул айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Курманкул Зулушев Элмирбек Иманалиевке Кыргыз Республикасынын баатыры намын ыйгарууну сунуштады. Жогорку кеңеште акын Элмирбек Иманалиевке Кыргыз Республикасынын баатыры намын ыйгаруу тууралуу сунушун депутат Курманкул Зулушев көтөрүп чыкты. Өлкөдө саналуу гана таланттуу манасчылар бар экенин белгилеген депутат аларга жөлөк пул берүү үчүн жаңы мыйзам долбоорун иштеп чыгуу керек. Өнөр адамдары каза болгондон кийин жаш төкпөй тирүү кезинде жардам берүү маанилүү. Мүмкүн убагында жетишээлик колдоо көрсөтсөк мындан да көп эмгектерди жаратышмак деген пикирин айтты. Элмирбек Иманалиев бул наамды тирүүсүндө ыйгарсак ал макул болмок эмес. Кыргыз Республикасынын баатыры наамы согушка катышкан эрдик жараткан инсандарга ыйгарылат эмеспи? Аны маданият өкүлүнө ыйгарууда талаш маселе жаралат. Бирок акынга кайсы гана наамды ыйгарбайлы ал баарына татыктуу деп маданият министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков кошумчалады деп жазат Арба Чекиткейджи сайты. Мыйзамсыз байуу боюнча Аскарбек Шадиев 13 жылга эркинен ажыратылды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Аскарбек Шадиев мыйзамсыз байуу боюнча күнөлү деп табылды. Бүгүн 1 май райондук соту качып кеткен парламентарийди мүлкүн конфискациялоо менен бирге аны сырттан 13 жылга эркинен ажыратты. Мындан тышкары ишкер Вячеслав Дуплинев 5 жылга кесилди. Экөө тең 60 миң сомдон айыппул төлөшү керек. Эске салсак 2018 жылдын июнь айында Аскарбек Шадиев Тажикстандын чек арасы аркылуу өлкөдөн чыгып кеткен. Ал Ходжанттен дипломатиялык паспортун көрсөтүп учакка олтурган. УКМК Шадиевти эл аралык издөөгө алган болчу деп жазат элдик медиа порталы. Рыскелди Момбеков КТРКнын байкоочу кеңешине силер байкоочу эмес эле чайкоочу болуп олтурасыңар. Кечээ 10 июндагы жогорку кеңештин жыйынында депутаттар Кыргыз Республикасынын коомдук телерадио берүү корпорациясынын 2019 жылдагы ишмердүүлүгү жөнүндө аталган корпорациянын байкоочу кеңешинин отчётун укту. Талкуунун жүрүшүндө депутат Дастан Бекешев корпорациянын редакциялык саясаты жөнүндө маселе көтөрүп, маалымат берүүдө бурмалоолорду жана башка кемчиликтерди жоюунун зарылдыгына көңүл бурду. Эл өкүлү ошондой эле каналдын жетекчилигинин сүрдө котормону киргизүүнү чакырды. Депутат Рыскелди Момбеков болсо КТРКнын жетекчилигинен жана байкоочу кеңештин мүчөлөрүнөн шайлоо алдындагы процесстин бардык катышуучуларына бирдей мамиле кылууну талап кылып, алар саясий партиялар жана саясатчылар үгүттүк материал катары 176 миң сомго 2 мүнөттүк сюжетти берүүдөн баш тартышкандарын белгиледи. Мен шайланып келгениме 2 жыл гана ай болду, 3 ай болду. Бирок ушул маселелерди биз биринчи приоритет кылып койгонбуз. Буга чейинки да мисалдарыбыз бар, бир жылда ушул КТРК калыс туруп берүү боюнча. Силер калыс туруп берип атасыңар, бирок кыйыңар кулап калып алыс туруп берип атпайсыңар. Аракет кылып аташ, Рыскелчиевич. Айбек Кусенович, эми сиз айтыңызчы, эми сиз жарандык коомдун атынан шайландыңар да силер. Президенттин атынан эмес, парламенттин атынан жок дегенде силер үн катпайсыңарбы? Жекшеевди желкелеп кетирдиңер, аскерлердин келгениңерден эмне пайда? Байкоочу болбой эле чайкоочу боло турбайсыңарбы? Транспорт министрлигинде кайрадан коррупция. 12 жооптуу кызматкер кармалды. Бишкек Ош автожолунун мамлекеттик дирекциясынын башчысы жана тоннелдик бекеттердин жетекчилери кармалды. Жалпысынан 12 жооптуу кызматкер колго түштү. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан маалымдашты. Белгилүү болгондой 10 июнь күнү финансылык полиция кызматкерлери транспорт жана жол министрлигинин алдындагы мамлекеттик дирекциянын башчысы Сосновка жана Каракөл тоннелдик бекеттеринин жетекчилерин коррупция беренеси менен колго түшүрүшкөн. Алдын ала эсептөөгө ылайык кармалган кызматкерлердин мыйзамсыз ишмердүүлүгүнөн улам бюджетке 20 миллион сомдук зыян келтирилген. Учурда бул иш боюнча транспорт жана жол министрлигинин башка жооптуу кызматкерлеринин жана жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрүнүн аталган ири коррупциялык схемага тиешеси бардыгы же жоктугу текшерилип жатат. Жайыт Талаш нарында бир адам өзүн өзү өрттөөгө аракет кылды. Нарындагы Жайыт Талаш шырында бир тургун өзүн өзүн өрттөп жибере жаздады. Бул тууралуу элдик медиага Нарын областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдирди. 9 июнь күнү саат 8:00 чамасында милицияга Нарын районунун 40-бозу участогунда Жертал айыл өкмөтүнүн тургундары Кумбел жайлоосуна барышып, Кочкор районунун тургундарына тоскоолдук жаратып жатат деген маалымат түшкөн.
Окуя болгон жерге барган учурда бул жол менен 250 чукул жаран чогулушкан деп билдирет Нарын облустук милициясынан. Ал жактан Жергетал айылынын тургуну өзүнө бензин чачып өрттөөгө аракет кылган. Милиция кызматкерлери жарандын өзүн-өзүн өрттөөгө жол бербөө максатында токтотуп калышкан деп айтылат маалыматта. Өзүнө кол салган жаран эч кандай жабыркаган жок деп кошумчалады. Аталган факты боюнча Нарын областык ички иштер башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 265-беренеси менен кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Азыр кучурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Түркменистанда пневмония менен ооругандар көп болууда. Түркменистанда калк арасында пневмония менен ооругандар көбөйүп, Ашхабад шаарындагы инфекциялык ооруканада орун жок болууда. Бул тууралуу Азаттык радиосу өлкөнүн медициналык жайларындагы өз булактарына таянып билдирди. Дарыгерлер ооругандардын көбү коронавирус жуктуруп алган деп эсептеп жатышканын айтышты. Бирок бийлик алардан тест алууга коронавирус жөнүндө айтууга тыюу салууда деп жазды басылма. Лебап облусундагы өз булактын маалыматына караганда жергиликтүү ооруканалардын биринин кызматкеринен коронавирус табылган. Булактын айтымында дарыгер өзү, үй бүлөсү, коңшулары аны менен байланышта болгон кесиптештери карантинге алынды. Түркменистандын бийлиги өлкөдө коронавирус менен ооругандар жок экенин билдирип келет. Ошол эле маалда дарыгердин COVID-19 диагнозун коюшуна элдин коронавирус жөнүндө сүйлөөсүнө тыюу салынган. Кундуз Жолдубаевага кыйкырган обондорго коомчулук нааразы. 8 июнь күнү Койташ окуясы боюнча сот уланып, антимитинг менен коштолду. Обондорду алкынтып, бүлүк салууну күч органдары уюштуруп атышкан уят эмеспи? Башкасын айтпасак да, Кундуз Жолдубаева сотко кирип баратканда ага карата камалсын, коррупционер деген сыяктуу лозунгтар суу кечпей калды. Кундуз айым журналистика тармагында иштеп келсе, мамлекеттик чиновник болбосо, анан обондордун бет тырмалыкка барышкан абсурд. Жаңыл Мырзадай карманыбыз токулган кылмыш иштери менен жабыркап жатса, ал аз келгенсип, 1 май райондук сотунун алдынан ызычуу кылышып, моралдык психологиялык басым жасоого жандалбасташканы акылга сыйбаган көрүнүш. Коомчулук баарын таразалайт. Аягында күч органдары обондорго таянганы бийлик үчүн аброй жаратмак беле деп жазат Арба Чекиткейжи сайты. 9 июнь күнү Акипресс Таласта маалымат жыйын өттү. Маалымат жыйынга Өзгөрүш айыл аймагынын депутаты Токтобай Бечелев, активист Кеңешбек Калматов, Миң Булак айыл аймагынын депутаты Тахир Койчубаев катышты. Алар Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго айтылган буйрутма сын пикирлерди токтотууну суранышты. Бул тууралуу Турмуш сайты жазып чыкты. Ушул тапта Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун үстүнөн көп сын пикирлер болуп жатат. Интернетте социалдык тармактарда дарегине карата буйрутмасындар көбөйдү. Фейк баракча менен бекинип алып ар нерсени жаза беришет. Силер сын айткыңар келсе, өзүңөрдүн атыңардан чыгып айткыла. Биз дагы ким жумуш кылып, ким иштеп, кимдин жардамы тийип келе жатканына жооп бергенге даярбыз. Биздин бүгүн маалымат жыйынга чыкканыбыздын себеби анын аркасында колдогон эли бар экенин айткыбыз келди. Мындай кыйын жагдайда кыргыз элине анын ичинен Талас элине көптөгөн жардам берип жатат. Ал нерсеге баарыбыз эле күбөбүз, тондолаган ун, азык-түлүк жардамдар келип жатат. Иштеп жаткан ишине сын койбой, тескерисинче колдоп жардам берсек болмок деди алар деп жазат Абал Чекиткейжи сайты. Помпео башка динде кармангандарды куугунтуктап жаткандыгы үчүн Кытайды күнөөлөдү. АКШ мамлекеттик катчысы Майк Помпео кайрадан Кытайды күнөөлөп, Кытайда бардык диндерге каршы жүргүзүлүп жаткан репрессиялардын мамлекет тарабынан колдоого алынып жаткандыгы өкүнүчтүү. Кытай коммунисттик партиясы бүгүн диний лидерлердин бардыгынын өзүнө баш ийүүсүн талап кылууда жана алардын окууларына, практикасына жана динине коммунисттик партиянын догматикасын киргизүүдө деп билдирди. Ошондой эле ал Синьцзяндагы уйгурларды массалык түрдө камап, тибеттик буддисттерди жана Фалунгун сектасын куугунтуктап жаткандыгы үчүн дагы Кытайды күнөөлөп, Кытайда адам укуктары, сөз эркиндиги, диний эркиндик деги эле жок экендигин кошумчалады. Белгилей кетсек, буга чейин АКШ тарабынан болуп келе жаткан мындай айыптоолорго Кытай көз жумуп келсе, Джордж Флойдтун өлүмүнөн кийин АКШнын өзүндө деле адам укуктары чеке жылытаарлык абалда эмес экендигин кыйытты деп жазат Кадам медиа порталы. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган коррупционерлерге өлүм жазасы керекпей аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз.
Бүгүн оор жүкташуучу унаалардын айдоочуларынан пара талап кылган эки инспектор кармалды. Алар ар бир айдоочудан 500 сомдон 2000 сомго чейин мыйзамсыз акча алып жүрүшкөн. Транспорт жана жолдор министрлигиндеги автомобиль, суу транспорту жана салмактыш өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин инспекторлору болгон. Кече эле Талас шаардык мэриясынын 29 жаштагы кызматкери да пара менен кармалган болчу. Үстүбүздөгү жылдын алгачкы 3 айында эле коррупциядан мамлекеттин казынасына 5 миллиард 981 миллион зыян келтирилген. Өткөн жылдын ушул мезгилинде болсо зыян 3 миллиард 489 миллион деп көрсөтүлгөн. Албетте бул расмий маалыматта ачыкка чыккандары гана. Көмүскөдө дагы эбегейсиз суммалар катылып жатканы турган кеп. Финансы полициясы коррупция менен күрөш катаал жүрүп жатат деген таризде мындай кылмыштардын бетин ачкан видеолорду байма-бай чыгарып келет. Ошол кармалган коррупционерлер кандай жаза алып жатканы белгисиз. 2 жыл мурда транспорт министринин орун басары ири өлчөмдөгү пара менен кармалып, окуя коомчулукта резонанс жараткан. Деген менен али кече сот иштери бүтпөй, иштин жыйынтыгы чыкпай келет. 2 ай мурда 1-май райондук сотунун судьясы да пара менен кармалганы ачыкталган. Судьялык кол тийбестигинен пайдаланып, эртеси күнү эле эркиндикке чыккан. Эми бул иштин да териштирүү соттук иштери канчага чейин созулары белгисиз. Мындан улам коррупционерлер кармалып жатат, бирок кандай жазага тартылып жатканы күмөн. Жемкорлордун азабын тарткан жумурай журт болсо, аларга катаал чара колдонуу керектигин көтөрүп чыгышты. Социалдык тармактарда мамлекеттен акчасын уурдагандарды өлүм жазасына тартуу сунушу талкууга түштү. Кыйнабай эле аспай сразу мээсин чачырата атыш керек элдин көзүнчө. Ошондо жылыш болот. Конкретно малейший взяткадан миллиондорду жегендерге чейин. Ошондо жакынкы 10 жылда Сингапур, Малайзия болоорубуз анык. Коррупционерлерге илгеркидей эле толук конфискация, имуществою тюрьма кылып койсо тыйылат. Өлтүрүп эмне пайда, жегенин кустуруп алсак болду да. Колдойм, Кыргызстанда тартип жок. Тартипти темирдей катуу карманганда гана оңолобуз. Эң туура идея. Ал эми Чубагажы Жалилов Кытай Эл Республикасынын практикасын пайдаланып, уурулардын колун, бармактарын кесип салууну сунуштаган. Ошондо алардын коррупционер экени баарына билинип, элдин мамилеси жазалайт деген мааниде. Деги эле ушундай уурулук кылган болсо шарият кандай кылат? Шарият боюнча колу кесилет. Эгер ошол уурулук кылгандардын шариятка салып туруп, мисалы үчүн Кытайдагыдай кылып туруп, колун кесип койсо, ошондо көчөгө чыгып колу жок жүрөт. Салам айта албайт да, оң колун кесесин, кийин сол колун кесесин. Анан булардын кылган уурулугу төрт колунду кесип коюш керек болот дагы, тоголокто эле жүргөлөп калыш керек болот да. Буларды кийин камачтын деле кереги жок. Ушу колу кесип койсо эле уур экенин билип эле кой кач мындан деп качат элек бардыгыбызчы. Айттың ай, ошол мыйзам эми бизде жок. Адвокат Төлөгөн Келдибаев коррупцияга бөгөт коюуну каалаган коомдун өлүм жазасы жөнүндөгү сунушу Кыргызстанда ишке ашуусу кыйын экендигин айтат. Ага өлкөдөгү адилетсиз сот билигин себеп катары көрсөтүүдө. Өзү жемкорлукка баткан бүгүнкүдөй сот системасы менен күнөөсүздөр садага чабылып кетиши мүмкүн экендигин эскертет. Анын үстүнө өлүм жазасы баш мыйзамга каршы келет. Өлүм жазасы тыюу салынат деген беренени алып салса киргизсе болот. Ал үчүн элдик референдум өтүш керек, ал беренени канчадан алып салыш керек. Ошондон кийин дагы соттор адилет чечим чыгарабы, коррупционер экенин аныктай алабы? Сот системасы 30 жылдан бери эле тар чөйрөгө кызмат кылып келатат. Ошондуктан кийинки мына азыркы сот системасындагы түп тамырдан бери өзгөртпөсө, көз карандылыкты жойбосок коррупционерлерге өлүм жазасы эмес, узак жылга да соттолбой калышы мүмкүн. Жемкорлук менен аеосуз күрөшкөн өлкөлөрдүн катарында Кытай бар. Анда майда чүйдө пара алгандар үй мүлкү конфискацияланып эркинен ажыратылат. 10 миң доллардан ашык мыйзамсыз пайда табуу 10 жылдан баштап өмүр боюна чейин эркинен ажыратылат. 10 миллион доллардан ашуун мыйзамсыз байуу өлүм менен чектелет. Малайзия өлкөсүндө болсо эң башкысы кымырылган акчаларды кустуруп кайтарып алуу ишине басым жасалат. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Чубак ажы туура айтат, уурулардын колун кесиш керек. Өлүм жазасын законго киргизсе, анда бей бечара күнөөсү жок, куру дооматка калып өлүп кетет деп ойлоймун.
урулук кылган атка минерлери анда да тегирменден тирүү чыгат. Пара алгандарды чоңдордон башташ керек. Буларын чоңдорго пара берет да чыгып кете беришет. Коррупцияны жок кылса, Кыргызстан алдыңкы өнүккөн мамлекеттердин катарына тез эле кошулат. Өлүм жазасы дегенде бизде сот күч органдары таза иштебей жатпайбы? Күнөөсүздөр подстава болуп калышы мүмкүн. Кустуруш гана керек. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.